Ассаламу алейкум, урматты көрчүлөр, кандай сиздер, амансыздарбы? Биз бүгүн Ош шаарына жапалак оназарындабыз. Сиздер менен мен Алтынбек болом. Күн сууктугуна карабастан сиздерге көп-көп видео чыгарып бергенге аракет кылам. Мындайча айтканда, менден көп-көп видео сиздерден болсо, жөн эле подписаться кнопкасы жана лайк кнопкасын басып койсоңуздар болду. Андан сыркары кандай машина көрөм десеңиздер, комментарий калтырыңыздар, ошол машиналарды сиздерге көрсөтүп бергенге аракет кылам. Ланос чыгарылган жылы 1996, объем 1.5, коробка механика. Айтылыш баасы 100 000 сом дейт. Телефон номерлери 779-03-85-54. 85 000 сом нак болсо берүрөбүз дейт. Чехол кийгизилген, передний электропакет экен. Кондиционеры бар, гидравлика бар, пробеги 318 000. Сексен беш миң сомго береткен. Ланос чыгарылган жылы 1999, авион 1.5, коробка механика. Айтылыш баасы 140 000 сом. Байланыш номерлери 553-50-62-22. Так, ички салонун көрсөңүздөр болот. Ассаламу алейкум. Так, передний электропакет, кондиционер бар, гидравлика бар, а? Гидравликасы бар, пробеги 270 000. Део Ланос чыгарылган жылы 2000, объем 1.5, коробка механика. Состояниясы отличный. Айтылыш баасы 160 000 сом экен. Так, ички салонун көрсөңүздөр болот. Передний электропакет. Кондиционер бар, гидравлика бар, пробеги 205 000. Дево Ланос чыгарылган жылы 1999, объем 1.5, коробка механика. Айтылыш баасы 140 000, болушу 140 000 сом экен. Андан түшпөйт экен. Так, ички салонун көрсөңүздөр болот. Полный электропакет, кондиционер бар, гидравликасы бар, пробеги 346 000, состояниясы жакшы экен. Состояниясы өтө таза экен. Так, дөңгөлөктөрү зимний. Дево Ланос ак түстө чыгарылган жылы 1997, объем 1.5, коробка механика. Айтылыш баасы 110 000 сом. Байланыш номерлери 558-60-60-86. Так, ички салонун көрсөңүздөр болот. Передний электропакет. Кондиционер бар, гидравликасы бар. Пробеги 292 000. Тез-тез тартылат десеңиздер керек. Просто көбүрөөк машина батсын деп, ошого тез-тез тартып берип атам. Аванта 2, чыгарылган жылы 1999, объем 1.5, коробка механика. Айтылыш баасы 140 000 сом. Жети 78-03-03-32. Так, ички салон көрсөтүп коюн. Полный электропакет, кондиционер бар, гидравликасы бар. 140 дедиңер, а? Кожаный... А, 170 экен, кечиресиздер, 170 000 сом. Кожаный салон экен. Басы 170 000. Адашып калдым. Эсе курут ичкилер.
Дево Ланос. Чыгарылган жылы 1999. Авион 1.5. Коробка механика. Айтылыш басы 140 000 сом. Телефон номерлер 0709 11 03 03. Так, ички салонун көрсөңүздөр болот. Мындай кийгизилиптер чехол менен кошо. Сиденьелерине чехолдору бар. Передний электропакет, кондиционер бар, гидравликасы бар, пробеги 204 000. Состояниясы жакшы. Дево Ланос, чыгарылган жылы 1999, Авион 1.5, коробка автомат. Ноль 550 10 26 33 экен. Ассаламу алейкум. Так, ички салонун көрсөтүп коёюн. Коробкасы автомат, полный электропакет, кондиционер бар, гидравлика бар, пробеги 277 000. Болуш канча болот, ака? Канча болот болуш? 170 000 сом болот экен болушу. Ланос, чыгарылган жылы 1999, Авион 1.5, коробка механика. Айтылыш басы 160 000 сом. Байланыш номерлери 0551 00 07 04. Так, ички салонун көрсөңүздөр болот. Полный электропакет, кондиционер бар, гидравликасы бар, пробеги 273 000. Дево Ланос, чыгарылган жылы 1998, объемы 1.5, коробка автомат. Айтылыш басы 170 000 сом. Байланыш номерлери 0771 72 02 03. Ички салонун көрсөтүп коёюн. Ички салону. Передний электропакет, кондиционери бар, гидравликасы бар, пробеги 226 000. Ланос, чыгарылган жылы 1997, Авион 1.5, коробка механика. Айтылыш басы 100 000 сом экен. Кеми бар. Телефон номерлери. Так, ички салон көрсөтүп коёюн. Ассаламу алейкум. Передний электропакет, кондиционер бар, гидравлика бар, пробеги 222 000 экен. Ланос, чыгарылган жылы 1999, Авион 1.5, коробка механика. Айтылыш басы 140 000 сом. Кем бар экен? Зимний баллондо экен. Дөңгөлөктөрү. Дөңгөлөктөрү жакшы экен, состояниясы. Телефон номерлери 0551 52 31 91. Так, ички салонун көрсөңүздөр болот. Чехол кийгизилген сиденьелерге. Кондиционеры бар, гидравликасы бар, пробеги 300 000. Передний электропакет. Hyundai Avanta 3, чыгарылган жылы 2005, Авион 1.6, коробка механика. Айтылыш басы 300 000 сом. Так, ички салонун көрүп койлу. Полный электропакет, айнектерде эле регулировкасы бар экен, электронный. Кондиционер бар, гидравликалары бар, пробеги 191 000. Сиденьелери кожаный сиденье экен, родной, өзүнүкү.
А, подогрев сиденья бар. А, подогрев сиденьялар эм бар экен. Плюс подлокотник бар. Состояниесы өтө жакшы экен. Эч нерсе кылыш керек эмес экен. Состояниесы идеальный. Дево Ланос, чыгарылган жылы 2001, объем 1.5, коробка механика. Айтылыш баасы 160 000 сом экен. Хэтчбек экен. Телефон номерлери 0776 65 90 41. Дево Ланос, чыгарылган жылы 2000, объем 1.5, коробка механика. Айтылыш баасы 180 000 сом. Дөңгөлөктөрү зимний экен, 4-тен. Состояниесы жакшы. Байланыш номерлери 0777 33 71 42 экен. Аркаңы дөңгөлөктөрү деле жакшы состояниесы. Так, ички салон полный электропакет, кондиционер бар, гидравлика бар, пробеги 240 000 экен. Део Ланос, чыгарылган жылы 1998, объем 1.5, коробка механика. Айтылыш баасы 140 000 сом. Байланыш номерлери 0773 00 44 14. Дөңгөлөктөрү зимний. Аркасы сей сезонду экен. Так, ички салонун көрсөтүп коюн. Передний электропакет. Кондиционер бар, гидравлика бар, пробеги 214 000. Жасай турган ишиңиз жок, а? Только айдаш керек. Болду. Только айдаш керек дейт. Урматтуу көрүүчүлөр, ушул менен алынып чыгарылышы аяктады. Биз менен бирге болуңуздар. Көрүшкөнчө.